Саламатсыңарбы? Урматтуу окуучулар, жаштар, келечектин өкүлдөрү. Бүгүн ушул силер менен жолугуп атканыма кубанычтамын. Ушул мүмкүнчүлүктү түзүп берип аткан Аманбек иниме дагы рахмат айтам. Бүгүн сүйлөштүк эле. Анан суранып, ушу бүгүн Жапанда окуу тууралуу, Жапанда билим алуу тууралуу сөз кылып бербейсизби деген. Ушу оюмча 1 сааттай сөз болот, Буйруса. Мен азыр Бишкектен сүйлөп атам. Бишкекте биринчи кыштын келиши менен куттуктайм баарыңарды. Бишкекте кар жаады бүгүн. Аманбек, сен Поланддасың, Азыркы учурда мен Португалиядамын. Erasmus. Португалияда окуп атам. Аудитория азыр көпчүлүгү чет өлкөдө, мен билгенден. Кыргызстанда. Аз көрүп аткан балдардын көпчүлүгү чет өлкөдөбү же бул жакта элеби? Жок, Кыргызстанда, көпчүлүгү Кыргызстанда. Көпчүлүгү бул жерде. Кутман кечемесе, мен даярмын. Дегенде Аманбек, сен эмнени укуңар келет, кайсы жөнүндө көбүрөөк сүйлөйүн, ошол жөнүндө 1-2 мүнөт түшүндүрүп кетпейсиңби, бизге баарыбызга? Бүгүн мындайча айтканда дүйнөнүн чыгышында, батышында илим алган, айылдан чыккан, баягы бир кездерде айылда чүк ойноп эле жүргөн жаш жигит кантип айылдан ааламга жолго, улуу сапарга чыкты деген темада сөз кылмакчыбыз. Себеби дегенде мынакей көпчүлүгү аудиториябыз бул айыл желгесинде отурган жаштар, көпчүлүгү жергиликтүү баягы региондогу жаштар да. Чет өлкөдө кантип окуса болот, билим алса болот. Дүйнөнүн баягы булуң бурчунда жүргөн жаштар менен сыймыктанып, басып өткөн жолу менен сыймыктанып, алар кандай иш кылат, ошол боюнча кызыгып жаткан учурлары. Негизи эле мынакей агай, сиз өзүңүз Кытай тилин, Корей тилин билесиз, Япон тилин мыкты деңгээлде билесиз. Санап отурсак, 7 тилди мыкты деңгээлде билет экенсиз. Андан тышкары дагы бир катар тилдерди дагы билсеңиз керек. Кайдзен боюнча көп маалыматыңыз бар. Японияда окуу өзгөчөлүктөрү жөнүндө айта кетсеңиз бүгүнкү күндө эмне үчүн Япониянын баягы өнүгүү жолдору, баягы биз билебиз, Япония кыйроо абалынан бүгүнкү күндө дүйнөдөгү топ 3-чү өлкөдөн 1-чи өлкөгө кантип келди деген дагы суроо жаралбай койбойт да жаштардын арасындачы. Ал жерде климат оор, жер титирөө болуп турат, баягы курулуштар бузулуп турат. Бүгүнкү күндө Япония технологиянын лидери катары, маселен, бул де факто дагы де юра дагы бул Япония 1-чи өлкөлөрдүн катарында турат да. Ушул боюнча аңыз кеп кылсак. Жапандын эми мындай десең болот да, Жапан де факто чынында дүйнөдөгү 2-чи экономика десек болот да. Бирок 2009-жылы Кытай озуп кетти. Кытай озуп кеткени бул Кытай Жапандан технологиялар өсүп кетип, же болбосо Кытай Жапандан мыкты өздөштүрүп кеткенден озуп кеткен жок. Ал табигый эле көрүнүш саны менен өсүп кетти. Кытайдын калкы Жапандан 11 эсе көп десек болот да, 12 эсе көп. Кытайда 1,5 миллиард калк болсо, Жапанда 126 миллион киши бар да. Ошон үчүн көлөм менен алып кетти, бирок технология жактан өзүң айтып кеткендей башка кандай десем, өлкөнүн жалпы адамдарынын өнүгүү индекси жагынан, демократиялык баалуулуктар жагынан, заманга шайкеш жашаган жагынан оюмча Жапан Кытайдан алда канча алдыда турат десек болот. Америкадан кийинки эле 2-чи экономика деп мен дагы деле эсептейм. Бирок арине GDP деп коет, адам башына кирешени алып караганда Кытай арине азыр 2-чи чоң экономика да. Ошон үчүн дагы деле мен үчүн лидер деп ойлойм. Ошон үчүн Жапанга барып окуунун мааниси аябай чоң дагы делечи.
Себеби дүйнөдөгү экинчи өлкө, Жапандан негизи Жапанда ошол Жапандан биз адам баласы жалпычы универсалдуу кандай баалуулуктарды үйрөнсөк болот деген суроо бар да. Мисалы эми ошол либерализм, демократия, технологиядан сырткарычы. Менин оюмча ошол сен өзүң айтып кеткен ошол кайзен деген нерсени үйрөнсө болот Жапанда. Икигай деген нерсени үйрөнсө болот. Бул жашаганда жөн эле акча таап эле акчанын эле кулу болуп, же болбосо бир эле нерсенин кулу болбостон мындай жашоону баланстуу жашоо. Хоббилериңди дагы жаса, үй бүлөңө да убактыңды бөл, жумушуңду арийне эң сонун жаса, анан нетворкинг деп коет, туугандарың мененби, досторуң мененби бир кружокторго бар, ар түрлүү жамааттарга мүчө болуп катташ, анан ошодон рахат алып, мындай бактылуу жашоо деген нерсе да. Ошол жактан алганда оюмча Жапандан үйрөнө турган көп нерселер бар. Андан сырткары ошол убадага бекем болуу, мындай ынсаптуу жашоо, имандуу жашоо, адилеттүү жашоо, тартиптүү жашоо, эреже менен жашоо, мыйзамды бузбоо деген сыяктуу, бирөөнүн акысына кирбе деген ошондой тарбиялык жактары бар аспектинен дагы оюмча Жапан алда канча алдыда турат деп ойлойм да. Абдан керемет. Биздин сурообуз агай, сиз кантип Японияга, Жапан мамлекетине окууга барып калдыңыз? Эми балдар негизи да мына Жапанга баруунун өзү бир нече жолу бар да бүгүнчө. Жапанга иштеш үчүн барса болот. Жапанга окуш үчүн барса болот. Анан Жапанга турист болуп барса болот. 3 жолу бар да. Мисалы айталы сиз абдан жакшы врачсыз, сиз абдан жакшы бир инженерсиз, же болбосо айтичисиз, кайсы бир кесиптин ээсисиз болсоңуз, мындай жумушка барсаңыз болот. Ал жерде эгер квалификацияң жогору болсо, оңой эле жумушка орношсоң болот да Жапандачы. Бул биринчиси. Экинчиси окуш үчүн баруу. Окууга баруунун дагы бир нече жолу бар. Мен негизинен Жапанда 12 жылдардын тегерегинде мындай окуп иштеп жүрдүм да. Окууга кантип барып калдым деген суроо да. Жапанга баруунун бир жолу бул стипендия программа утуп алып баруу жолу бар да. Жапан өкмөтүнүн уюштурган стипендияларына берип, стипендиант катары баруу жолу бирөө. Экинчиси, эгер сиздин ата-энеңиз бай болсо, акчаңыз кеңири болсо, арийне өзүңүздүн акчаңыз менен, өзүңүн акчаң менен төлөп туруп, өзүң каалаган университетти мындай чертип алып, мынтип айтмакчычы, дарыбызды тандап алгандай кылып, өзүң каалаган университетти чертип алып, окусаң болот. Кааласаң университет, кааласаң тил курстарына барсаң болот да. Анан үчүнчүсү жолу дагы окууга баруунун жолу бирөө бул аралаш жолу бар. Ошол кайсы бир университет сага карыз берет окугангачы. Айталы крак мисалы 8 миң же 10 миң боло турган болсо бир жылга. Ошо университет 10 миң долларды сага алдын ала карыз кылып берет да. А сен ошол жерге барып, ошол 10 миң долларды актап, мындай мисалы иштеп, жумушка кирип, окуп, анан кийин кайра сабактан кийин иштеп, ошол акчаны төлөп берсең да жолу бар да. Бул 3 жолу бар. Мен башынан эле стипендия утуп алып, ошо стипендия менен бардым. Биринчиси мен мындай болду, мен өзүм биринчи кесибим боюнча чыгыш таануучумун. Кытай таануучумун да. Анан ошо Борбор Азиядагы айрым бир иликтөөлөрдү кылам деп бир университетке жазсам, ошол жердин университеттин профессорлору аябай таң калды да. Борбор Азияда биз ушунча жапон тилди да билип, кытай тилди да билип, анан ошол Борбор Азиядагы түрк элдеринин диний таанымдарын, мындай дүйнө көз караштарын кандай изилдөөгө мүмкүнчүлүк бар деп мага эгер
ушул жаатта Борбор Азия биз үчүн мындай табышмак дейт да көп жагычы. Борбор Азия дегенде көбүнчө жапандар эми Иранды, Ооганстанды жакшы изилдешкен, бирок Советтер Борбор Азиясын мындай өтө жакшы изилденген эмес да, ушул жерде болгон мындай тарыхый, архитектуралык мисалы баалуулуктар бар да. Ошол жакта изилдөө кылсаңыз, биз стипендия беребиз деп бир университет менен сүйлөшүп, мен ал стипендияны утуп алып бардым да. Анан ал жерде окуп жүрүп, бир жыл окугандан кийин анан мен кайра ойлодум, мен чыгыш таануучу эле экенмин, бул жакшы, бирок мен саясатты дагы экономиканы да терең түшүнгүм келип атат деп, анан башка университетке, ал университеттен кетип башка университетке тапшырып, анан ал жерден жакшы тапшырдым эле, университет мени мамлекеттик стипендияга сунуштап рекомендация берди да. Анан пешенеме жараша ошол жерде мамлекеттик Жапон өкмөтүнүн баягы Фулбрайт деген стипендияны уктуңарбы беле? Американын эң элитный стипендиясы бар да. Жапон өкмөтүнүн дагы билим берүү министрлигинин ошондой элитный Max деген scholarship стипендия программасы бар. Ошого берип, анан кийин пешенеме өтүп кеттим да. Стипендия менен өтүп, анан Жапонда Васеда деген университеттин политология жана экономика деген факультетинде, ошол жерде магистратурада, докторлукта окуп калдым да. Анан бирок арине бул жерде эми балдар көрүп аткандан кийин мен азыр жөн эле сүрөттөп берип атам да, кантип каяка бардым, эмне кылдым депчи. Бирок ошол жерде кыйынчылыктар болдубу, кантип тапшырдым, жапондор келгенде эле кош келипсиң деп эле кабыл алдыбы, же могу талаптарды кыл дедиби, кандай кыйынчылык күндөрдү мен көрдүм, канча акча тапчымын, мисалы иштепчи. Анан ошол акча жетчүбү, ошол жерде окуп жүргөндө стресс болосуңбу, болбойсуңбу, кандай жатаканалар бар, кимдер менен жашайсың деген сыяктуу толгон токой боюнча силерди кызыктырган суроолор болсо керек. Булар жөнүндө биз мындай деталдуу сүйлөшсөк болот да. Мен ошол стипендияны алып калып, ошо Жапондун Фулбрайт сыяктуу Max деген стипендиясын алып калып, анан чын айтайын, мындай жыргап эле жүрдүм да. Алып калгандан кийин жыргадым да, бирок алып калганга чейин сөзүн ачыгын айтканда эшектей болуп эле иштедим, эшектей эле болуп окудум. Уйкудан калып, стресс болуп, аябай депрессия болгон күндөр болот. Анын Жапондун коому мындай шалакылыкты, бейгамдыкты, жалкоолукту, шылтоо айтканды кечирбеген коом да. Ошон үчүн өтүп алганга чейин аябай оор болот. Бирок өтүп алгандан кийин деле мындай жыргадым деген сөз бул кандай десем, болду, окубасам деле стипендия мага келе берди дегенди түшүндүрбөйт. Себеби стипендия алгандан кийин деле жыл сайын рапорт жазасың биринчиден, анан экинчиден рапорт жазасың дегениң бул окуудагы академикалык жетишкендиктериңин орто балын алып карайт да. Мен эми баягы татаал сөздөрдү айтпайын. Мисалы бизде дагы деле 5-4 деген балл коебу же кандай болду экен бизде? Жапонда эми Жапонда 100 балл менен эсептейт да. Анан ал жерде ошол A, B, C, D деген балдарды коет. E, F деген дагычы. Анан A деген бул 5 деген сөз биздечи. 85тен жогору алсаң A да. Анан канчадан канчага чейин 85ке чейин B деп эсептелинет. Мен азыр унутуп калдым эми детальдеринчи. Ошол жерде орто балың негизи B'ден ылдый болбош керек да. Мындайча айтканда 4төн ылдый балл албашың керек. Ошондой кылсаң стипендияңды улантып бере берет. Анан ал стипендиант болуп калсаң, мындайча айтканда кайсы бир мааниде бир элиталык категорияга, мындай катмарга кошулгандай болосуң. Сенде аябай көп артыкчылык болот. Университеттен мисалы университеттен мен китепке жылда $2000 алчумун. Китеп алып алыңыз депчи. Андан сырткары фонддо канча миң $10,000 болот эле. Эгер Васедада сен издеген китеп жок болуп калса, дүйнөнүн каалаган бурчунан Abi Books же
Amazon'dan kaaлаган kitepti айтып койсоң, мына китепти алып койгулачы десең, ошол университет өзү ошол китепти китепканага алып коет. Андан сырткары Васида университети жылда бир 100 канча миң доллар төлөйт дүйнөдөгү бүткүл мындай политология жана экономикага жаатында мындай авторитеттүү журналдар, гезиттер бар да, дүйнөдө чыккан академикалык журналдар, ошолордун электрондук вариантына мындай подпискага кирген да. Сенде паролуң бар, өзүң эле киресиң дагы дүйнөнүн 4 бурчундагы менмин деген журналдарды онлайн кирип окусаң болот да. Кирип алып, анан принт аут кыласың, өзүңдүн кабинетиң бар, өзүңдүн столуң бар дегендейчи. Эми мен азыр мындай деталдуу процедурага кирип кеттим да. Негизи ошо Жапанга киргенде ушундай болот. Анан мен билгенден ошол эле учурда мисалы мен бул Мексиктин стипендиясын алганга чейин мындай бир университеттин эле стипендиясын алат элем да. Бирок ал деле жакшы эле болчу. Бир 50 миң йен алчумун айына. 50 миңдей йен. Андан кийин азыр иш жаап коюштум да. Алло, こっちは入れないでね、ちょっと喋ってるから。Ошо 50 миңдей неме аласың? Стипендия алчым. Андан сырткары неме болчу? Жатаканам бекер болчу. Өзүмдүн бөлмөм бар эле. Мындай гест хаус дейм да, мындай homestay сыяктуу болдум да, бир үй бүлөдө жашадым. Бир бөлмөсүн берди, кухнясын берди. Өзүнчө коноктор үчүн атайын бир ашканасы бар экен. Мен жашайт элем, анан кошунан бир бала бар эле, жаш бала. Газ, свет, баардыгын эч нерсесине төлөчү эмесмин. Кир машинеге чейин дагы свет, коммуналкалар толук өздөрү төлөшчү. Анан айына 10 килограмм күрүч берип турчу, мындай тамагына колдан депчи. Ошон үчүн бул мага мындай эле жетчү да. Андан сырткары өзүм иштечүмүн, университетте да иштечүмүн, анан студенттер катары кафеде иштечүмүн, дүкөндө иштечүмүн. Анан элчилик менен мамилем жакшы болгон үчүн котормочулук жумуштар көп мага кайрылчу. Анан Жапанда ООН деген университет бар. Ошо ООНдун университети менен мамилем жакшы болчу. Анан ошолор көбүнчө мага мындай заказ жумушту көп берчи. Мисалы коноктор келчи дүйнөдөнчү. Аларды гид катары алып жүрөсүң, же болбосо алардын бир нерсесин которуп бересиң. Же офис иштер деле болот. Кыскасы ошондой жумуш толтура болчу да. Андан сырткары дагы ушу айына бир нече мындай $1000 тапсаң болот, мындай аракет кылсаңчы. Окууга да жетишесиң. Бул эми өзүңө жараша да. Ошондой кылып жүрдүм. Анан кыскасы Жапанда мүмкүнчүлүк көп, жумуш толтура. Анан жумуш дегенде дагы Жапанда мындай part-time job деп коет го, силер Европада жүргөндөр билсеңер керек, могу саатына иштей турган жумуш да. Бирок буну жапандар буну жумуш деп айтышпайт буну. Буну немис тилинде айтышат, буну арбайто дейт. Байто деп кыскартып айтып коюшкан, арбайтен деген немис сөзүнөнчү. Бул деген ошол дүкөндө, мисалы Народныйда, же бул жерде Глобуста, же бул жерде Бухара деген чайканаларда иштесең, же могу жерде Жаңыбайдын сапсаканасында официант болуп иштесең, саатына төлөйт деген сыяктуу да. Мындайды жапандар жумуш деп карабайт, андай толтура Жапандачы. Андай кара жумуштарды өздөрү көп мындай кылышкысы келбейт да. Чет өлкөлүк студенттер көбүнчө кылат. Анан Жапандын өздөрү деле студенттер көбүнчө иштейт да андай жердечи. Типикал байкуш студент бардык жерде ошондой жумуштарды кылат негизичи. Университеттерде да иштешет. Ошо кыскараак айта турган болсом, дагы сүйлөшкөнгө жараша азыр балким мен эстей турган, маани бере турган нерселер болсо, мен азыр тизмектеп айтып кетем. Суроолор болсо берсеңер. Суроо бар. Бул жерде чаттан суроо келип отурат. Кандай критерийлер керек дейт стипендия алуу үчүн? Жана япон тилин мыкты деңгээлде билиш керекпи? Кайсы деңгээлде билиш керек япон тилин? Же болбосо англис тилин кайсы деңгээлде билиш керек? Баса мынандай да, могу Кыргыз Республикасынан туруп Жапонго барганда дагы эки жолу бар. Бирөө Жапон
tildi bilbey turup barsa da bolot, Japon tildi bilip barsa da bolot. Бирок экөөнү да тең Жапандын университеттери негизи силерди эмнеңерге карайт дегенде арийне азыр Жапан акыркы мезгилде толук эле Американын стилине өтүп кетти да. Университеттер балдарды окууга алуу тартиби кудум эле америкалыктай болуп калды. Мисалы биз ушу акыркылардан болуп ушу жапондордун эски стили менен окууга кирип калдык да. Окууга киргенде кыйнап экзамендердин катуу сыгып сени, анан сен башың иштейби деген критерий менен катуу карашчу да. Акыркы мезгилде мен төлөй алам десең, Жапандын дээрлик акыркы мезгилде бардык эле университеттери welcome дей турган болуп калды. Келе бер, кош келипсиң депчи. Бирок окууга киргенден кийин сен бүтөсүңбү, бүтө аласыңбы, бүтө албайсыңбы, ага булар гарантия беришпейт. Окууга киргизе берет, сен төлөсөңчү, болду деп төлөй бересиң. Эми $15,000 төлөп атсаң, $10,000 төлөп атсаң, кайсы эле университет сүйүнбөсүн, туурабы? Деп контрагын төлөйсүң да, 8,000, 10,000 төлөп атсаң. Бирок мугалимдер мореки Алмаз же болбосо Таштанбек $10,000 төлөп келген экен, буну кечирип окууга экинчи курска которуп кое бергилечи деген жок да Жапанда. Сен канчалык билсең, ошондой кылып эле сени билген жолуң күзгүдөй алар. Сен жүзүң, бетиңде эмне турса ошо күзгүдөн көрүнөт. Ошол сыяктуу сени кааласа кулатып салат, кааласа ошондой өткөрөт да, бул өзүңө жараша дегендей да. Ошон үчүн Жапанга кирип атканда бүгүн талаптардын бири ушул да. Анан эгер Кыргыз Республикасынан берип атканда бирок баары бир минималдык талаптары бар. Эгер жапон тилди билбей барам дей турган болсоң, TOEFL сурайт. TOEFL. Ошон үчүн ким болбосун колуңардан келсе TOEFL-га даярданып Бишкекте жүргөндө, же Оштобу, же өзгөндөсүңөрбү, же Караколдосуңарбы, же Баткендесиңерби, же Исфана шаарында жүрөсүңөрбү, айырмасы жок да. TOEFL-га даярданып өзүңөр бул сертификаты колуңарда болсо, бул мындайча айтканда силерге бул немеде лицензия сыяктуу да. Кайсы бир олимпиадага же бир чемпионатка катышканга лицензия сыяктуу. Бирок TOEFL-дун бар болушу эле силерге окууга киргенге 100% гарантия эмес. Ал жерде анан экинчи талап бул кайсы университет болбосун, буларда неме деген бар? Research plan деп коет. Изилдөө планың барбы жокпу деген нерсе да. Бул деген нерсе сен кайсы чөйрөдө болбогун иликтөө кылатың. Эмне үчүн сен Жапанга барып иликтешиң керек, изилдөө жүргүзүшүң керек деген суроонун жообун айтышың керек да. Эмнеге Америкага барбайсың, эмнеге Испанияга барбайсың, эмнеге Тагил деп Россияга барбайсың, же эмнеге Таганрогко барбайсың, эмнеге орустун сасыган айылдарына барбайсың, бирок Жапанга келесиң деген суроону сен мындай чечмелеп түшүндүрүп беришиң керек да. Анан экинчиси, ал жерде ошол суроо дагы кайсы ошо өзүңүн чөйрөңдү тандайсың да, менеджментти тандайсыңбы, тарыхты тандайсыңбы. Анан ал жерде ошол жерде өзүңүн research plan, изилдөө планыңды жазышың керек болот. Силердин китепканаңар мисалы бай, архивиңер кеңири, ушундай окууга, академикалык чөйрөгө мындай чүмкүнүп окугум келет деген сыяктуу нерселерди ынандырып жазсаңар, Жапандын университеттери дээрлик мындай, бул дээринен бар экен, нарагынан окуган мындай изилдөө планын жүргүзүп жүргөн экен. Буну окуш эле калган турбайбы бул балага деп, мисалы силерди тандап кеткенге көп да. Ошон үчүн бул жерде көбүнчө могу критикалык ой жүгүртүүнү талап кыла турган нерсе да, баягы аргументация. Өзүңдүн оюңду, изилдөө чөйрөңдө жүргүзө турган изилдөөңдү, өзүңдүн көз карашыңды аргументтер менен беките ала тургандай жөндөмүңдү көрсөтсөң, анан кабыл алат да. Ошон эле ушундай техникага үйрөнүү маанилүү деп ойлойм, бирок Жапанга келгенден кийин дагы эми ал өзүнчө сөз. Жапанга барып калганда деле замат деле биринчи курска отургузбайт, 1 жыл, 2 жылдай убакыт берет. Мындай изилдөөчү окуучу болуп жүрөсүң, анан кийин ошо 2 жылдын ичинде экзаменди кайра берип,
Birinci bергende эле өтүп кетсем, биринчи курстан эле 1 жылдан кийин эле биринчи курска отургузат да. Эгер магистратурага барсаң. А болбосо ошол 2 жылдын ичинде өтүп кеткенче ал жерде кадимки ошо жапон тилди окуп, даярдоочу курстарда жүрүп, ошо профессоруң менен, өзүңүн келечектеги курсташтарың менен такшалып, ошол чөйрөгө көнүп, адаптация болосуң. 1 жыл, 1,5 жыл жумуш таап, кайсы жерде тамактанса болот, кайсы жерде эмне сатып алып жесең болот деген нерсеничи. Ошого ушундай жолу бар. Анан неме? Жапанда окуу дайым 1-апрелде башталат болсо, 1-сентябрда башталбайт. Бул Жапандын өзгөчөлүгү да. Ошон үчүн Жапанга окууга булар конкурсту негизи элчилик өткөрөт жылда Бишкектегичи, Жапон элчилиги. Ошо апрелдин аяктарында зерикпей эле чалып, мен ушул окууга даярданып жүрдүм эле, качан конкурс башталат, качан окууга тапшыруучу документтерди алсак болот, кандай шарттар бар деген нерсе менен ушинтип таанышып койсоңор болот да, эгер өзүңөр пландап жүргөн болсоңорчу алдын ала. Анан 1-жыл өтпөй калсаңар мүмкүн, 2-жыл өтпөй калсаңар мүмкүн, бул табигый нерсе, буга капа болбош керек. Түзүп, даярданып жүрсөңөр, өтөсүңөр да. Бул колдон келе турган нерсе деп ойлойм. Аманбек сен точно өтөсүң, мен билем оюмча. Эми мен билем, ушу сенин тегерегиңде досторуң ушу сендей эле балдар да бардыгычы. Эгер сендей эле балдар болгон болсо, анда баарыңар тең эле өтө аласыңар деп ойлойм менчи. Болгону план түзүп эле, жалкоолукту жеңип эле, мындай регулярдуу иштеш керек да үстүнөн. Бул кадимкидей эле колдон келе турган нерсе. Рахмат агай, абдан сонун маек болуп жатат. Дагы бир суроо, сиз көп тил билет экенсиз, бирок ошол балким ушу полиглоттук баягы методикаңыз бардыр деген суроо келип жатат чаттан. Ушу методикаңыз менен бөлүшө кетсеңиз деп. Көптөрү баягы 3-класстан 11-класска чейин мектепте англис тилинде окуйбуз, бирок англис тилинде сүйлөй албайт деркин. Ошондой эле орус тилинде окуйбуз, бирок орус тилинде жакшы сүйлөй албаган окуучулар болот. Бул жерде билим берүү системасында кандай бир кемчилик бар? Биз ошол кемчиликти баягы өзүбүз кантип толуктап кетсек болот өз алдынча? Эми ооба, бул балдар негизи бул тил үйрөнүү, бул өзүнчө өнөр экен да. Мен буну ошо 7 тил билген киши катары өзүм да акыркы мезгилде мындай анализдеп, мындай бүтүмдөргө келип атам да, төмөндөгүдөй бүтүмдөргөчү. Өзү 4-класстан баштап мектепте окуйбуз. Азыр 3-класстан баштап окуп калдыбы, канчадан билбейм эми. Илгери биз 4-класстан баштап окудук эле. Илгери Советтер Союзунда мектепте жүргөндө. English 4 деп башта. Анан кийин мектепте да окуйсуң, анан кийин ансы аз келгенсип университетте да окуйсуң, анан кийин ушу ЦУМдун жанына барганда бир индусча пакистандык hello how can I get to that place деп мисалы өзүнчө бир акцент менен сүйлөсө, мандраш болуп деп каласыңар го көп эле. Өзүң башыңардан өтөбү ушундай. Түшүнбөйчү. Мен мектепте ушунча окуп анан эмне албайм деген сыяктуу мындай нерсе кадимки эле көрүнүш да булчу. Биздечи өзгөчө, биздин билим берүү министрлиги. Биздин билим берүү системадачы. Анан ойлонуп көрсөм, бул нерсе Кыргызда эле эмес экен да. Бул проблема бардык жерде эле болот экен, дүйнө жүзүндө. Ошол Жапанда деле ушундай проблема бар. Түштүк Кореяда деле ушундай проблема бар. Кытайда деле ушундай проблема бар. Карапайым эл негизи мындай тилди билбейт экен, бул табигый нерсе экен да. Буга ушундай эле караш керек да. Жапанда болгону Жапандар сүйлөй албаган менен ооз-эки, бирок аябай жакшы жазышат экен. Аябай жакшы анализ кылып жазышат. Аябай негиздеп, аябай терең мындай жазышат да тексттердичи. Бир нерселерди жаза турган болсо, алар жазуудан абдан күчтүү. Ошон үчүн бирок биздин артыкчылык бар кыргыздар. Биз туруп эле билингвал же трилингвалбыз да көбүнчө. Өзгөчө мисалы түштүктүн балдары
айталы ошо кара суу, сузак, ала бука, аравандык же баткендик туугандарыбыз көбүнчө этникалык өзбектер, этникалык тажиктер менен көбүрөөк жакын жашаган үчүн бир эле учурда эки тилди билип атышат да. Андан сырткары орусчаны да билип, үч тилди билип алып атышат. Мындай чоңойгондо эле мектепти 5-класска келгенде эле үч тилди сүйлөп калгандар көп да. Бул биздин артыкчылык да. Ошон үчүн ооздеки жактан биз буну колдонушубуз керек деп ойлойм. Анан тилди үйрөнүүнүн ошо менин жеке тажрыйбамда ошо бир 7 сыры бар да, оюмчачы. Андан кийин бул жерде тилди үйрөнүүнүн 7 сыры дегенде эми айталы сүйлөө бул бир да. Произношение деп коет го, сүйлөй алуу бул бир. Бирок сүйлөй албайт, оюн айта албайт. Экинчиси, кээ биркилер абдан жакшы сүйлөйт, абдан жакшы түшүнөт укукканда, бирок китеп окуй албайт. Окуса түшүнбөйт да. Мындай же татаал сөздөр деп китеп окуй албайт, жөндөмү жок. Жөндөмү бар, бирок мындай ошону билбейт да, кантип китеп окууну үйрөнсө болорун билбейт кээ биркилер. Reading деп коет. Андан сырткары бирөөлөр бар, китепти окуйт, аябай жакшы түшүнөт, бирок өзүнүн оюн айта албайт. Мындай жазуу бул өзүнчө дагы бир өнөр да. Аргументация келтирип жаза билүү бул дагы бир нерсе. Анан укканын айтып берүү бул дагы бир өзүнчө өнөр. Ошон үчүн тилди үйрөнүүнүн мындай техникасына тиешелүү бир нече сырлар бар. Андан сырткары бул мүнөзгө тиешелүү маселе да бар да. Кээ бирки адамдар билем, көбүңөр эле билем, жаш балдар аябай жөндөмдүүсүңөр, бирок ашайгыр жалкоосуңар да сөзүн ачык. Телефондон албайсыңар, же болбосо мындай бир жерде сонун бирөөнүн мотивация сөзүн укканда, айталы бир белгилүү киши сонун нерсени айтканда, ичиңерден ойлойсуңар, сонун нерсени угуп атам. Мына баштайм эми, точно эми баштайм деп ойлойсуңар дагы, анан эртеси уктап каласыңар дагы, анан бүрсү күнү келгенде да айтасыңар уктап калып, эми точно баштайм деп уктап каласыңар. Анан ушинтип бир күнү маанайыңар жакшы болгондо кыласыңар, анан бир күнү кылбайсыңар да. Бир күнү кылайын деп атсаңар, Таштанбек келет да айтат, тиги Жармагүлдүн тиги кийинки күндө эле окуйсуң да дейт. Болуптур деп коюп кетип каласыңар. Анан ушинтип көпчүлүгүңөр жөндөмдүүсүңөр, бирок системдүү окушту билбейсиңер да, ошонун жолун билбейсиңер, анан характериңер жалкоо да, мүнөзүңөр жалкоо, анан ушинтип эле жүрө бересиңер, монтип карасаңар 18 жашка чыгып калган болосуңар, чорт, мен аутсага кирейин деп жүрдүм эле, бирок тияка кире албай калдым деп өкүнгөнсүңөр да, бирок 18де кире албай калсаңар деле кеч эмес да. Дагы эле шанс бар силердечи. Ошон үчүн бул характер, мүнөз бул өтө маанилүү да. Адамды адам кыла турган нерсе бул мүнөз, характер. Şu характерди вырабатывать эте турган, мүнөздү иштеп чыга турган дагы ыкмалар бар экен. Мен муну башыман өттү. Бул тил үйрөнүүнүн сырынын бири да бул. Тил үйрөнүүнүн биринчи сыры ушунда жатат экен. Адам бир нерсени адатташтыруу аркылуу башташ керек экен. Бардык нерсеничи. Адатташтыруу бул адат характерге айланат экен. Бул адамдын мүнөзүнө айланат экен да, адамдын бул эркине айлана турган нерсе экен. Мындайча айтканда, эркти, характерди адам адат аркылуу өзүнө сиңдирсе болот да, муну өздөштүрсө болот. Бул биринчи сыр ушунда жатат деп ойлойм, тил үйрөнүүнүн сыры. Эми техникалык ошо мына 7 сырдын мен бир дабат деп коем, ошо көп мектептерде же вуздарда ошо тил үйрөнүүнүн, полиглот болуунун биринчи сыры деп бекер эле айтып берип жүрөм, ошо 7 сырдынчы. Анан ошо биринчи сырын ким аткара алса, мындай бул тапшырма сыяктуу да, аткара алгандарга мен экинчи сырын бекер эле айтып берип жүрөм. Анан экинчини аткара алганга үчүнчүсүн айтып берип жүрөм. Мен буну ушу быйылдан баштадым. Быйыл жаздан бери ушу бекер үйрөтүп жүрөм.
Анан биринчи шартын аткарган бир эки эле адам болду ушу күнгө чейин. Көп эле баштайт, бирок ортодон сынып калышабы же унутуп калышабы же таштап коюшабы мындай аткара албай калып атышат да көп элечи. Бирок шарт андай деле оор эмес биринчиси. Болгону ушу 22 күн чыдап бир эле нерсени кылыш керек. 22 күн чыдап ошол шартты аткара алган адам кийинки тапшырмаларды кылып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар да. Бул мындайча айтканда орозо кармаган сыяктуу. Орозону кармаш оор сыяктуу сезилет го мындай. Бирок 10 күн чыдаган, 3 күн чыдап койсоң башында калганын кете берет го. Ошол сыяктуу тил үйрөнүүдө башка эле нерселерде жюдого машыгасыңбы, кендого, карате менен машыгасыңбы, ушул башында 22 күн токтотпой бул адамдын бул биздин кылыгыбызды адатка айлантырат. Адат бул мүнөзгө айлана турган нерсе да. Көпчүлүк бул илимде далилденген нерсе деп жүрөт. Ошон үчүн көбүнчө ушул адатка байланышкан нерсе. Анан конкреттүү учурга жараша тил үйрөнүүнүн сырлары тууралуу эми айта берсем болот. Мисалы, биз кыргызча билген үчүн жапон тили менен корей тили кыргызчага окшош, мисалы, моңгол тилдеричи структуралык жактан. Буну билсек болот. Биз орусча билген үчүн англисчени үйрөнүш оңойраак деген сыяктуу мындай. Анан мен буларды да салыштырып да үйрөнөм да. Оңой экен депчи, муну деп. Анан мисалы биз өзбек тилди билген үчүн өзбек тилинде тажик, фарси сөздөрү, араб сөздөрү көп да. Ошон үчүн мисалы араб тилди да оңойраак түшүнгөнгө бизге мүмкүнчүлүк көп да. Айталы Аллаху ахад деген сөздү айтсаң, ахад деген, акат деген сөз, жалгыз деген сөз мисалычы. Бул Алла жалгыз деп аткан турбайбы деген сыяктуу сөздөрдү оңой жаттап калсаң болот. Мисалы өзбектер кархона дейт, ишкана деген сөз. Кардан деген сөз бул фарси тилинде мисалы кылат, кылуу, дүү деген этиш да. Кархона дегенде хане дегени бул кана деген сөз. Мисалы кархона деген ишкана деген сөз турбайбы деп ушинтип да сөздөрдү оңой жаттасаң болот. Мисалычы кархона, кардан депчи. Андан сырткары эми мындай сөздөр толтура да. Мухаммеден Расулалла дейт. Мисалы Расул деген бул элчи деген сөздү билебиз, бул демек Алланын элчиси бул Мухаммед деп айтып атат. Мухаммед пайгамбар бул Алланын элчиси турбайбы деп мисалы логикалык жактан араб тилди үйрөнсөң деле болот да, ушул сыяктуучу. Бул да тил үйрөнүүнүн бир жолу деп атам да эмичи. Жапон тилди мисалы аркылуу мен кээде кыргыз тилди тереңирээк түшүнгөн учурларым бар. Жакында эле пост жаздым, мисалы акыркы мезгилде мынтип сүйлөгөндөр бар да кыргызча. Мен ойноп баштадым, жеп баштадым, көрүп баштадым, мындай иш кылып баштадым, мен окуп баштадым деп сүйлөгөндөр көп экен да. Бирок ойлонуп көрсөм бул туура эмес да кыргыз тили. Окуп баштадым, мен көрүп баштадым эмес, көрө баштадым, жей баштадым, кыла баштадым дейт да, кылып баштадым деп айткан да. Себеби жапон тилинде да ушундай. Бенкё ши хажимета, яри хажимета, табе хажимета дейт. Жапон тилинде дагы табете хажимета, ятте хажимета деп айтпайт да. Жеп баштадым деп айтпайт, жей баштадым деп айтат жапон тилдери дагычы. Ошон үчүн мен акыркы мезгилде мындай ойлонуп калдым да, жапон тилин билген үчүн кыргызча мынтип айткан туура эмес окшойт деп шектенип пост жазсам, тилчилер мага ушинтип айтты кечээ. Туура айтасыз, могу туура эмес, муну туура депчи. Мисалы кээде ушинтип жапон тили аркылуу кайра кыргыз тилди терең түшүнсө болот экен да кээдечи. Ошон үчүн эми ар кимдин өзүнүн мындай тил үйрөнүү жолу ар башка болушу мүмкүн. Бирок мен ушундай ар түрлүү комбинацияларды колдонуп анан деп мындай жаттап калганга болот да сөздөрдүчү. Ошо тил үйрөнүүнүн жолдору. Эгер мындай конкреттүү суроолор боло турган айрылсаңар болот. Мен баягы айтып кеттим го, тил үйрөнүүнүн 7 сыры депчи. Биринчисин бекер эле үйрөтөм. Ошол шартты аткара алган адамга экинчи сырды бекер айта алам. Экини аткара алганга үчүнчү сырды бекер айта алам.
жетөөнү тең бекер айта алам. Бирок шарты менен да. Эгер кызыксаңар мага немеде кийин жазсаңар болот. Же бир күнү оюмча бир өзүнчө дагы бир мындай сурансаңар балким ушундай түз эфирге чыгып өзүм лайв кылып биринчисин айтып берейин деп жүрөм. Буюрса. Суроо болсо. Чатта суроо келиптир. Ошо биринчи сыр менен бөлүшө кетсеңиз депчи. Эгер мүмкүн болсо. Биринчи сыр мененби? Макул эмесе. Биринчи сыр менен бул негизи акча да, негизичи бул тилля деп коет го. Түштүк тарапта. Ким бирөө илгери акылын бир базарга барса, бир табак алтынга акыл сатам деп жүрүптүр дейт. Анан акылды дагы ушу бир табак тиллеге сатабы деп таң калган экен да. Анан ошону сатып алып, бирок кийин ошонун үзүрүн көргөн экен да. Ошо сыяктуу бул тилле сыр, бирок мен биринчисин айтайын деп жүрөм өзүм. Моундай, мен азыр айтып кеткендей, эртең менен 4:47 ойгонуш керек. Туруп, тишти жууп, бети колду жууп, анан кийин 4:59 үстөлдүн үстүнө отуруп калышыңар керек. Тил окуйм депчи. Эми кайсы тилди окуйм деп жүрсөң ошол тил да. Бул инглис тили болушу мүмкүн, кытай тили болушу мүмкүн, немис, жапан, кайсы тил болбосун, араб болушу мүмкүн, түрк тили болушу мүмкүн, өзбек тили болушу мүмкүн, орус тили болушу мүмкүн. Анан саат 4:59-дан 7-ге чейинки саат, бул 2 сааттын ичи эң жемиштүү окула турган учур да. 2 саат окуш кыйын адамга, бирок 1 саат болсо дагы, 45 мүнөт болсо дагы ошол саат 4:59-дан бирөөлөр 6-га чейин, бирөөлөр 6:30-га чейинби мындай окуй турган учур да. Ушул учурда ошол тил үйрөнүүгө ушул учурду арнаганыңар жакшы деп ойлойм да. Бул биринчи сыры ушул деп айтат элем. Анан мындай системдүү иш кылыш үчүн моундай кылсаңар болот. Айталы бир өзүңөр жакшы көргөн бир текст алгыла, бир кыска аңгеме же бир жомокту алгыла, же бир айталы Джек Маанын бир кичине китебинин бир үзүндүсүн алгыла кааласаңар. Кийосакини аласыңар. Мен окуган эмесмин, бирок алардычы жөн эле айтып атам да эмечи. Же Why Nations Fail деген бар го, баягы эмне үчүн бир өлкөлөр бай, эмне үчүн бир өлкөлөр кедей деген китепти алып деле ошонун бир барагын эле алып окуй баштасаңар болот да. Окуп, ошо текстти анализ кылыпчы, которуп сөздүк менен, түшүнбөгөн сөздөрдү жазып, окуп, анан үнүңөрдү чыгарып окупчу. 40 мүнөт окуп, ортосунан 10 мүнөт алып, айран ичип, эшикке чыгып тамеки чеккениңер, тамеки чегип келгиле, болбосо бетиңерди жууп, анан кайра 10 мүнөт ортодон же 15 мүнөт эс алып туруп, кайра отурсаңар болот да, дагы бир 30 мүнөтчү. 2-ге бөлүп, жок дегенде 30 мүнөттөн 2 жолу, мүмкүн болсо 45 мүнөттөн 2 жолу окусаңар, 1,5 саат плюс 15 мүнөт болсо 1 саат 45 мүнөт убактыңар кетет да. Ушундай кылып окусаңар болот эртең менен. Буну жумасына 5 күн кылгыла, катар. 4:47-де отурасыңар, болжолду 6:30-да бошоп каласыңар, анан ошодон кийин гуляйбайса бошсуң. Кааласаңар уяйдагыла, кааласаңар футболго баргыла, кааласаңар тоого чыгып кетесиңерби, же жумушуңарга барасыңарбы, народныйда фасовщик болуп иштейсиңерби, эми өзүңөрдүн ишиңер да. Бул силердин саатыңар, бул силердин ыйык саатыңар, бул силердин алтын саатыңар, бул силердин келечегиңер, бул силердин ырыскыңар деп койгула. Бул убакытка эч ким тийише албайт, бул силердин гана саатыңар болуш керек. 4:59-дан 6:30-7-ге чейинки убакыттычы. Ушуну 5 күн кылгыла. 1-чи күндөн 5-чи күнгө чейин. 6-чы базар күнү кылбай эле койсоңор болот. Мен уруксат дейт элем, уктагыла бүгүндөрүчү. Жакшылап уктагыла. Колдон келсе жумасына 1-2 жолу түшкө чейин уктаган жакшы. Сөзүн ачыгычы.
Организмди жакшы эс алдырыш керек. Кээ 4 саат, 5 саат эле уктап мен бардыгына жетишем деп. Ничего подобного. Уйкудан калсаңар, ишиңер продуктивный болбойт, сөзүн ачыгы. Уйкудан калсаңар, жакшы көңүлүңөрдү берип, мындай максимальный отдача, орусча айтканда, иш кыла албайсыңар да. Ошон үчүн 6 базар күнү колдон келсе уктагыла, свиданиелерге баргыла, кино көргүлө ошо күнү, кааласаңар отурушка баргыла, кааласаңар ошол кафеге барасыңарбы, эмне кылсаңар да, улакка барасыңарбы, ошол күнү машина базарга барасыңарбы, тарбыз базарга барасыңарбы, өзүңөрдүн ишиңер да 6 базар күнү эс алсаңар болот. Бирок арине буну дагы 6 базар күндү дагы ойноп, бирок тил үйрөнүүгө арнаса болот, бирок бул бул башка сырларга кирет да бул. Буларга кааласаңар кийин аткара алсаңар, бул жөнүндө да кийин айтам өзүнчөчү, убакыт колдонуп. Тайм менеджменттин бир түрү да. Анан кайра биринчи күнү мен айткан эле банальный историяга кайтасыңар, эртең менен 4:47 койгоносуңар, 4:50 отуруп каласыңар. Анан ушуну кайталайсыңар. Ошону менен экинчи жума өтөт. Дагы 6 базар күнү уктайсыңар, беймарал эс аласыңар. Дагы 3-чү жума өтөт, 4-чү жума өтөт. Ошондо канча күн окуп койдуңар? Ким жооп бере алат? Айтып койгулачы, 2-3 оң айткылачы, канча күн окудук ошондо 4 жумада? 20 күн. Эмнеге жазып койсоңор? Бир экөөнүкүн окуп, сен айтып берип койчу мага канча күн окуган болосуң да. Жаздыбы 1,5 жооп? 1 ай дейт. 1 ай эмес, так күн менен айткыла. Так күн менен дейт. 20 күн. Так күн менен. Азамат, мына жерде бегим деп турат. Айх деп турат. Бегин айх дейт. Бегим айх. Азамат, математикадан 5 экенсиң, Азамат. Мындай логикаң сонун 5. 20 күн, 4 жумада 28 күн окуп койгон жоксуңар. 20 эле күн окудуңар. Себеби 6-базар күнү эс алып атасыңар. Аны окудум деп эсептебей тургула азыр. Бул системди. Анан 5-чи жума бул ошол как раз 1 айдын 2 күнү дагы окуйсуңар. Ошондо 22 күн окусаңар, силерде адат пайда болот. Жалкоолугуңарды жеңе алган, бир нерсеге астейдил карай турган силерде адат пайда болот. Адат бул характер кайдын. Бул характер бул тарых жасайт. Характер бул силердин келечегиңерди аныктайт. Характер бул силердин бактылуу чөнтөгүңөрдө акчаңар бар, сырга Камри минип жашаган, Прадо минип жашаган, жылына 1-2 жолу дүйнөгө саякат кыла алган, бактылуу жашоого алып келе турган, бул силерге өзүңөргө инвестиция да булчу. Ошон үчүн 22 күндү ким чыдап кыла алса, мен айтып коесун дей бергиле, силер ушул темп менен 1 жыл окуп кетесиңер да. 1 жыл ушинтип окусаңар, айтты дей бергиле, могу кинолорду көрдүңөр белем, Ван Дам, Джеки Чан машыгат коюп, деп анан кийин биртеп, жеңип, кыйын болот го. Куду ошондой эле болосуңар. Олимпиадага жюдо боюнча олимпиадага катышып аткан Айсулуу бар го бизде, кыйын күрөшкөн кыз. Куду ошонун жолун эле кылып аткан болосуңар, бирок күрөштөн эмес, силер тил үйрөнүүдөн кылып аткан болосуңар. Окшош эле нерсе булчу. 22 күн кылганда, мына мен биринчи сыноодон өттүм деп өзүңөргө баа берип койсоңор болот. Анан ошо бойдон калтырбай, ушул адат менен кете берсеңер болот. Бир жумасына 5 күндөн окуп, ушинтип кете берсеңер, 1 жыл бою окугула, мен айт дейсиңер, баягы бизде зверь деп коет го, зверь болуп каласыңар да, мындайча айтканда. Айбан болуп каласыңар. Мындай күчтүү болуп дегенде, жакшы мааниде айтып атам, монстр болуп каласыңар, монстр. Бул биринчи сыры. Анан арине бул жерде суроолор болушу мүмкүн. Эмнеге түн эмес, эмнеге күндүз эмес, эмнеге саат 10-да окуса болбойбу түнү депчи. Эми 10-да деле окусаңар болот, 7-де окусаңар болот. Эми бул кандай десем, бул продуктивный эмес учур, бул учурларчы. Бул убакта силер
Алмаз Айганыш экөө жүрүп паркка барып, окууну унутуп каласыңар, кол кармашып жүргөндө башка нерсени ойлоносуңар. Мындачы, ошогон нерселер тоскоол болот да негизи. Ошон үчүн же болбосо бирөөң айтат, апаң, уйт айдап кел дейт, тоого жөнөтүп жибериши мүмкүн. Бирөө айтат, тиги шалын ото дейт, күрүч неме болбой калды дейт. Бирөөң айтышы мүмкүн, жакта Токмоктун базарынан кой алып кел деп бирөөгө жөнөтөт. Кыскасы, көр тирилик деп окубайсыңар да, кечинде болсо, түнү болсочу, телефонго алаксыйсыңар, же дүйнөнүн чемпионаты болуп аткан болот азыр, аны көрөсүңөр, же тиякта Макгрегор бирөө менен мушташат экен деп амени көрөсүңөр. Кыскасы, оюңар чаржайт болот. Өзүңөргө арнай албай каласыңар башка учурда, жакшычы, себеби бирөө тоскоол болот, бирөө силерди азгырат, тиги кафеге чакырып жиберет ал учурдачы. Ошон үчүн эртең менен окуш керек. Анан ойгонгондо башыңар свежий, сонун болуп турган болот. Мындай, ошол бош таптаза башка тил үйрөнүүнү арнасаңар, мындай денеңерге сиңип кадимкидей жакшы болот дегеним да бул. Ошон үчүн 22 күн ким чыдап ушуну кыла алса, бул биринчи этаптан өттүңөр деп кое бергиле да. Анан буну ким аткара алса, мен кийин дагы силер менен сырдарды бөлүшө алам. Кантип жакшы окуганды түшүнсөмбү, кантип произношениени сонун айтса болот. Кээ биркилер жаттай албайт сөздүчү, эмне үчүн жаттай албайт, сыры, анын да себеби бар да. Себеби эмнеде, буларды дагы түшүндүрүп бере алам да, айтып берем. Эгер ким ушуну кыла алса. Агай, Ну, дагы кыскара бир суроо кайтсаңыз. келип жатат. 4:47-де туруш үчүн канчада укташ керек дейт? Саат 9дабы, 10добу, 11? Я, 4:47-де жакшы туруш үчүн Сергей саат канчада укташ керек дейт? так, 4:47-де турган адам биринчи күнүчү, ошол күнү мен айтты дейсиңер, чарчайсыңар. Кыйналып, ошол күнү өзүңөр эле уйкуңар келип, 10дордо уйкуга тартат силердичи. 10дордо уйкуга тартып, ошондой тура алыш үчүн 11ге чейин уктап калган жакшы да. 11ге чейин. Мисалы мен 4:42-де ойгончумун. 4:47 деп койдум да. Эмне үчүн 5 мүнөт айырмасын айтып атам, себеби мен силерди аябай атам кичине уктап алсын 5 мүнөт көбүрөөк депчи. Колдон келсе 4:42 да жакшы, мендей эле болупчу. Мен силерге кичине 5 мүнөт көбүрөөк уктап калсын деп атам да эми. Аябай атпаймынбы, жашсыңар да. Болсо 4:42-ге турса да жакшы. Анан кийин 11ге чейин жаткыла, өзү эле биоритм пайда болот. Кийинки күнү өзүңөр көрөсүңөр. 10дордо уйкуңар келип, 11лерге жетип калганда мындай шалактап уйкуңар келип калат да. Түнкү саат 1ге чейин жүрө албай каласыңар. Себеби эртең менен 4 канчада туруш үчүн депчи. Бирок бул курмандыкка барыш керек болот, баары бир кээ бир нерселердичи. Отуруштарды, шернелерди, айрым свиданиелерди курман кылууга туура келет. Ошондой негизи бир нерсеге жетем десең, бир нерсени курмандык кылыш керек болот. Айсулуу деле ошондой деп ойлойм. Мен жигитим менен жүрбөйм деп айтып аткан бир жолу мен жолукканымда. Себеби мен ага убактым жок депчи. Мисалы, Айсулуу менен мен бир жолу Ошко барганымда дагы самолеттон учуп барсак дагы бир иш-чара болсо ортосунан 3 саат бар эле тренировкага барып келишим керек деп спортивкаларын алып Оштун стадионуна кетип калдым мен чуркайм депчи. Себеби приоритетти билет да, могул саатта мен кар жаап койсо да, таш жаап койсо дагы чуркайм деген сыяктуу да. Ошон үчүн мен айтып атканым, эртең мененки саат 4:47-де таш жаап койсо дагы, 1-декабрь болуп калса дагы, 31-январь болуп калса дагы, жаңы жыл болуп калса дагы ошол күнү туруш керек. Бул убада кылыш керек да. Ошону кыла алган адам ийгиликке жетет. Рахмат, агай, рахмат. Убакыт кантип кеткенин дагы байкабай калыппыз. 1 саат болуп кеттир, дагы көптөгөн суроолор ичибизде калып кетти. Албетте биз сиздин убактыңызды сыйлайбыз. Улуу башыңызды кичүү кылып, жаштарга билген билимиңиз менен бөлүшүп жатканыңызга чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз, агай.
буюрса дагы көп жолугабыз деген үмүттөбүз. Анда эмес сизге соңку бир 3 минутта да эркин микрофон берели. Жаштарга бир жакшы каалоо тилектериңизди айта кетсеңиз. Эми жаштар мен негизи могу морализаторство дегенди эң жаман көрөм да. Могу ыйманга чакырганды эң жаман көрөм адамдарды. Могу атаңды сыйла, апаңды сыйла, түз жүр, жакшы адам бол деп ушинтип айткым келбейт эч качанчы. Муну айтпаса деле ар бир адам боло турган нерсе да мындайчы. Ушундай нерсеге убактымды кетиргим келбейт да. Убакытты бир өнөр үйрөнгөнгө сарптайлы деп атам да. Убактыңарды кетирбегиле. Анан чет өлкөгө окуш керекпи, кайсы окууга окуш керек, буну силер гана билесиңер негизи. Мынандай нерсени айтайын силерге, ошо акыркы сөзүм бүгүнкүдө. Жашоодо ийгиликке жетиш үчүн максат коюу керек. Максат болуш керек ар бир адамда. Ким болуп жашайсың, өмүрүңдү эмнеге арнайсың? Жашоодо миссияң эмне деген нерсени, бул максатыңды билишиң керек да. Максат бул кесип менен байланыш керек. Бир кесиптин ээси болуп, ошол бир өнөрдүн ээси болушуңар керек да. Мисалы мен жашоодо 10 устатым болду, байкадым да көрдүм. Ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз эле жогорку окуу жайда окуштун кереги жок экен, даже керек болсочу. Мен бир устатым 9 эле класс билими бар. Токиодо 40тан көп рестораны бар, миллионер киши да. 9 эле класс билими бар. Бирок а менен сүйлөшсөң, сен профессорлор менен сүйлөшкөндөй, бир Джек Ма менен сүйлөшүп отургандай, бир кандайдыр бир башкача адам менен сүйлөшүп отургандай болосуң да, аурасы ушунчалык башкача. Ошон үчүн биз мындай жашоодо көрүп атабыз да, мындай мен дагы бир кишини билем, техникумду араң эле бүткөн, бирок миллионер кишини билем. Анын колунда ошол аябай университеттерди бүткөн билимдүү балдар юрист болуп, бухгалтер болуп, ошонун колунда иштеп жүрөт да. Ошон үчүн жашоодо биз эмнени каалайбыз, ошону билишибиз керек. Ошол кесипке, максатка жетиш үчүн бизге билим керек да. Ошон үчүн гана биз окушубуз керек. Ошол билимди, сапаттуу билимди биз каерден алабыз? Жапандан алабызбы, Германиядан алабызбы, Украина, Киевден алабызбы, же Стокгольмдон алабызбы, Норвегиядан алабызбы? Бул ошол кесиптиге жакшы даярдаган каери бар, ошого жараша биз окууну тандашыбызак жакшы да. Ошон үчүн баары эле эл аралык мамилелерге тапшырып кое берейинчи, экономфакка тапшырып кое берейинчи, юрфакка тапшырып кое берейинчи деп эле 5 жыл, 4 жыл өмүрүңөрдү эмнеге кыласыңар дейм да, кетирипчи. Андайга кетирип убактыңарды кетирбегиле. Башынан эле ким болом деген суроону максатка жетиш үчүн ошол билим керек бизгечи. Билим бул жашоонун максаты эмес. Билим бул болгону курал. Бул кычкач сыяктуу, бул мык сыяктуу, бул машине сыяктуу. Жашоонун максаты машине же кычкач эмес да. Жашоонун максаты кесипке ээ болуу. Кесипке ээ болуш үчүн бизге билим керек. Билимди ошон үчүн сапаттуу билимди ошон үчүн биз Россиядан издебейбиз, Америкадан издейбиз, Жапандан издейбиз, Польшадан издейбиз. Себеби ошондо. Себеби биз билебиз да, бүгүн Москвич менен Lexus'ту салыштырып болбойт да. Анда неге биз анда Москвич чыгарган өлкөлөргө умтула беришибиз керек? Эмне үчүн биз Toyota чыгарган, Ford чыгарган, Jeep чыгарган, Range Rover чыккан, Mercedes чыккан өлкөлөргө умтулушубуз керек экен да демек. Ушундай нерселер маанилүү да. Ошого максатыңар жөнүндө көп ойлонгула балдар. Ошо максатка жетиш үчүн кайсы бир жерде окуш үчүн бүгүн универсалдуу баалуулук инструмент катары бүгүн TOEFL да, англис тилди билишибиз керек сөзсүз жаштар бүгүн. Критикалык ой жүгүртүүнү өздөштүргүлө сөзсүз, эмоционалдык интеллектти өздөштүргүлө сөзсүз. Бул нерселер, мен айткан нерселер, бул Жапанда, Түштүк Кореяда, Америкада, Польшада, кааласа Киевде да болот деп ойлойм келечекте. Швецияда, Норвегияда, Финляндияда ушундай нерселер көп да. Ошон үчүн ошол өлкөлөргө
wagtyly okup gelgenge unutursaňar jakşy bolat diýip oýlaým. Barňarga iýgilik galan. Çok rahmat agay. Sag salamat bolуңуз. Keyinki tüzefirlerden görüşkünçe.